Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр, бир канча күн мурун апрель окуясынын катышуучулары болгон апрель 7 апрель ынтымагы деген уюм президент Жапаровго кайрылып, алар Бакиев менен чогуу Кыргызстандын аймагында тигүү цехин кура турганга жер берүүсүн өтүнгөн кайрылуу жарыяланган. Бул албетте коомдо ар кандай талкууларды жаратты. Бул боюнча бүгүн ошол апрель окуясына катышкандардын бир канча уюмдар атайын маалымат жыйынын өткөрдү. Бул негизи эмнеден улам жыйын өттү? Бул иштин чоо жайын түшүнүш үчүн бизде бүгүн конокто Социал демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбеков. Темирлан мырза, саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Алгач эле суроо, бүгүнкү ушул маалымат жыйыны жөнүндө сөз кыла турган болсок, бул бир канча уюмдар катышыптыр. Ошол апрель окуясынын катышуучулары, апрель окуясында шейит кеткендердин жакындары деген сыяктуучу. Бул эмнеден улам уюштурулду? Мунун себеби эмне? Жана 7 апрель ынтымагы деген уюм качан, кантип келип чыкты бул окуялардын ичиндечи? Сиз билгендей, мына бизде Кыргызстанда апрель уюмдарынын 11 уюм бар. Алардын ичинен 10-су ушул апрель айында биригип ассоциация түзгөн. Бакиевтердин келишине же акталышына же реабилитациясына каршы депчи. Анан бир эле уюм калып калган, таза коом деген. Таза эмес адамдардан чогулган, башкарып турат, ошолорду педофил башкарып турат. Анан соттун чечими менен расмий түрдө педофил болуп эсептелинет. Ошолордун уюму ошого макул болуп атканда, бирок окуя бул мындай да, ошол Усупбек Шеримбаев деген мисалы 21-жылы 22-жылдын башында интервью берген, ушу кактуска деле, акипресске деле, пресс конференцияга чыгып алып айтчу эле да, мына Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев Бакиевтердин адамдары, ошо Минскиден келген любой тапшырманы аткарышат деп жүргөн киши болчу да. Ага айырмаланып азыркы жанагы 10 уюм Бакиевтерге каршы чыгып аткан. Алар эч качан антип айтчу эмес. Алар мындай азыркы бийликке каршы эч качан чыкчу эмес. Мисалы мен деле антип айтчу эмесмин да. Айткан дагы жокпуз бүгүн деле. А бирок Усупбек Шеримбаев ошентип жүрчү. Эмне болуп кантип 180 градуска алмашып башкача сүйлөп калды? Анткени ал 22-жылдын ортосунда, май айында өзүнүн тууганынын кызын 18 жашка чыкпаган жаш кыз өспүрүмдү зордуктаган, катуу жаман формада зордуктап, ошол боюнча камалып, бүт далилдердин баары көрсөтүлүп, сотто далилденип, ал киши 8 жылга мындайча эркиндигинен ажыраган. Кийин шаардык сот эске алып жанагыл өзүнүн күнөөсүн түшүнгөндүгүн, анан кечирим сурагандыгын, анан жанагыл ошон үчүн аны кое берген пробация депчи. Анан пробацияга чыккан киши кантип ошо Минскиге барып келди, ошо пограничный служба, ошо чек ара көзөт кызматы каякты карап турду эле, ошо пробационный органдар каякты карап турду эле, кантип бул Минскиге барып келди? Бунун баары мыйзамсыздык да. Биз ойлойбуз, ал киши түрмөдөн чыкканы ошол Бакиевтерди актоо аракети менен кандайдыр бир деңгээлде байланыш болушу керек депчи. Анткени ал статья менен түрмөдөн чыгыш педофилия боюнча өтө оор, бирок ал кишинин колунан келди. Анан келгенден кийин, чыккандан кийин так ушундай саясатты жүргүзүп калды. Ошондуктан мен ойлойм, ал президенттин башын айлантып ушундай туура эмес нерселерди кылып атканы такыр туура эмес. Ошон үчүн биз президентке кайрылуу жолдогонбуз, билесиңер. Ошого президент дагы жооп берди, бирок жообуна биз ынанбай, ошон үчүн бүгүн мына апрель уюмдары президентке кайрадан дагы кайрылуу жасашты. Негизи азыркы ушул бардык бул уюм тарабынан жүргүзүлүп аткан бардык нерсе Кыргызстанда акыркы 2 жылдан бери эң чоң суроо турат: Бакиевтер Кыргызстанга кайтып келеби, келбейби дегенчи. Ушул суроонун эле алкагында болуп аткандай болду да. Себеби дегенде, эгер алып карасак, ушул эң көп жабыр тарткан Бакиевтердин бийлигинен улам ушул 7 апрелде шейит кеткендердин туугандары деп эсептей турган болсок, анан ошолор кечирсе жалпы эл кечирет деген сыяктуу бир саясат жүрүп аткандай болду да. Негизи эле Кыргызстанда бул эмнеден улам бул Бакиевтердин үй бүлөсүн актоо, аларды алып келүү, алардын
кадрларын алып келүү саясаты эмнеден улам болуп атат деп ойлойсуз? Азыркы күндө биз көрүп атабыз, эми бир эмес көптөгөн эле Бакиевдин кадрлары азыркы күндө бийликке келген, эң чоң бийликтерди ээлеп турат дегендейчи. Мунун себеби эмнеде? Бүгүнкү күндөгү бийликке Бакиевдин эмне кереги бар? Эми президент айтпадыбы? Биякта дагы бир тарапты болуп кетсек болбойт. Анткени мен көчөдөгү ушул эмоцияларга алдырып ушинтип айттым новый лицадан Лейла Сарылаевага. Бирок андай анткени сиздин сөзүңүздө да чындык дагы бар да ушундай. Бакиевчи кадрларды көп алып келди. Бул чындык да. Бирок ошол эле учурда кээде мисалы президентке маалымат жеткенде ошол чечимдер кайра жокко чыгып кетип атат да. Мисалы ошол эле Игорь Чудинов баягында электроэнергетика сферасына чоң кызматка дайындалды эле, кийин бир күнгө жетип жетпей президент буш кызматынан бошотту. Ушундай мисалдар, бир топ ушундай мисалдар бар. Ошол мисалдар негизинен жакшы жана ошол саясат дагы уланса жакшы болот эле деп биз эсептейбиз. Анан Бакиевтерди алып келүү боюнча саясат барбы жокпу, бул оор, бирок мына бүгүнкү ушу Шеримбаевдардын аркасынан жана педофилдин аркасында болуткан иштер ушундай күмөн салдырууда, күмөн кылып атат бизди. Ошондуктан биз бийликке кайрылабыз да, ушул күмөндү жок кылып, ушул педофилди кайрадан камап, жерлерди кайрадан берүүсүн берүү жер өкмөт ошо жер берүүдөн Бакиевдерге башын тартыш керек деп биз эсептейбиз. Негизи эле бул жер берүү деген сыяктуу нерселерди биз көрүп атабыз. Азыр бийликтер көп жерлерде жанагы кайрадан кайтарып алуу саясаты болуп атат. Көптөгөн жерлерде мамлекет өз эсебине алып атат да. Ушул учурда негизи эмнеликтен бул жер берүү чечими кабыл алынды деп ойлойсуз? Анан негизи эле дагы бир суроо, бул ошол апрель окуясындагы шейит кеткендердин туугандарынын өздөрүнө да байланыштуу болуш керек. Ошол жерде жарат алгандардын туугандары эмнеликтен ушундай көптөгөн уюмдарды түзүп алып, бири бирине мындай туура келбеген каршы саясаттарды жүргүзүп атканы да кызыктай сезилет да. Эми биринчиден мен сизге айттым, бизде 11 эле уюм бар, апрель уюмдары 11 эле, бул көп эмес. Эмнеге дегенде ошол апрель окуяларында бүгүнкү күнгө чейин ошол күнү 87 киши каза болгон 7 апрелде. Андан кийин ошо жаракаттардан дагы каза боло беришти да, бүгүнкү күнгө чейин 160 ашык адам ошол октордон каза болгон 7 апрель күнү. 7 апрелден баштап бүгүнгө чейин 160 кишиден ашыгыраак киши каза болду. Андан сырткары миңдеген адамдар жаракат алышкан да. Ошончо көп адамдар 10 уюмга бөлүнгөнү бул нормальный эле көрүнүш деп айтсак болот. Анан эмне баары эле бир уюм болуп биз КПСС болуп же Компартия Китай алып кетмек беле. Бул нормальный көрүнүктү. Анткени коомдор жанагы организациялар мисалы абдан көп киши болсо неэффективный болуп калат да. Эффективдүү болбой калат, коммуникациялар жаман иштеп калат жана башка жана башка нерселер. Ошон үчүн бул чисто ошол үчүн ушундай. Бирок азыр мына 2 ай мурун ОНО бирикти. ОНО биригип бир ассоциация түздү. Бул деген эмнени билдирет? Бул ошол Бакиевди актоо реабилитация процесси мындайча айтканда какой то бир иштери башталгандыктан ошон үчүн алар коркуп анан ошолор ошо туура эмес экендигин түшүнүп бириге калышты да, баары көрдүңөрбү, 10 уюм бириге калды да. Ошондуктан бул дагы мен ойлойм, бул Бакиевдердин реабилитациясы маселеси кайрадан жокко чыкканда кайрадан эле ошол 10 уюм болуп бөлүнүп кетет болуш керек. Анткени бул нормальный көрүнүш да, бул нормальный демократиялык көрүнүш. Буякта эч нерсе жаман жери жок. Анан 10 уюм биригип алып бир уюмга каршы болуп атса, буякта бири бирине каршы болду дегенди айтса болбойт. Анткени Усупбек Шеримбаевдин эч кимиси өлгөн эмес. Анын агасы, байкети, атасы же күйөөсү эч кимиси өлгөн эмес ал Усупбек Шеримбаевдин. Ошон үчүн ал апрельчи деп айтканда оор. Анан экинчиден ал киши мына педофил, ал мыйзам алкагында камалыш керек. Аны менен эч кандай уруш талаш деле жок. Ал киши жөн эле бирөөнүн колундагы курал эле болуп калып атат да азыркы күндө. Анан ушул жерден дагы бир кызыктуу нерсе келип чыгып атат. Бул мыйзам тарабынан, сот тарабынан педофил деп табылган киши мисалы пробациялык көзөмөл менен эркиндикке чыгып кеткени, сиз айткандай эле чет өлкөгө барганы, аябай себеби дегенде биз биребиз, жалпы эл аралык
практикада педофилдер булар коомго коркунучтуу адамдар катары саналып, керек болсо толугу менен өз жазасын өтөп чыккандан кийин дагы алар жашаган жерлер өзүнчө белгиленип, ушул жерде педофил жашайт деп мындай белгиленет да. Анан негизи эле акыркы убактагы окуялар менен аябай чоң мындай корреляция болуп атат да. Мисалы ошол эле акынга 8 жыл сурап дагы бир кишилерге 10 жыл берип ушундай чечим болгондон кийин саясий активисттергечи, анан эмнеликтен бул педофилге болгону 8 гана жыл берилип, алдында 2 жыл өтпөй кайра эркиндикке чыгып калганы кызык болуп атат да. Бул жөнүндө эмне дей аласыз? Ошо биз айтпадыкпы, камалган себеби, чыккан себеби бизге түшүнүксүз жана чыккан себеби, наверное, ошол менен связаны, балким бакиевтер жардам берген. Анткени чыккандар менен риторикасы такыр өзгөрүп кетти, баягы логикасы такыр өзгөрүп кетти. Кантип Минскке барып келди? Биз ушунун баарын, ошону биз тескерисинче ушул маселелерди көтөрүп суроп атпайбызбы? Жоопторун биз билбейбиз. Тескерисинче биз бул маселелерди көтөрүп чыгып атабыз да. Ушул суроо берген суроолорду биз берип атабыз тескерисинче башынан. Жок, Кандай ошол бул эмнеликтен ошол айырмаланып атат эми? Ошол көчө азаттык берди, көрдүңөрбү? Азаттык бербеди көчө, көрдүңөрбү? Теги ошо видео обращениясын Таза коом деген Facebook страницасында ошяктан Усупбек Шеримаев өзү сүйлөп аткан сөзүн беришти. Мен Минскиге барып, Бакиевке жолугуп, сүйлөшүп, ал акча берди деп сүйлөп атат, көрдүңөр? Анан бүгүн азаттыкка интервьюга чакырышыптыр, аны суроо берип атышса, суроо атышат. Силер Минскиге барып келдиң, кантип барып келдиң, силер пробациядасыңарго десе, эмне деп жооп берди, уктуңар да э? Мен ошондо жаңылып алыптырмын, мен Минскиге барган жокмун да дейт. Мен жаңылып алыптырмын, мен адашып алыптырмын Минскиге бардым деп. Мен Минскиге барган жокмун, эч жака бара алган жокмун, анткени мен пробациядамын да, мен чет өлкөлөргө бара албайм деп ушинтип жооп берди да. Анан экинчи суроо берет жатканча, макул, анда силер Минскиге барбасаң кантип Бакиев менен байланыштыңар дейт. Мен Бакиев менен байланышканым жок дейт. Байланышканым жок. Кантип силер сүйлөштүңөр десе, мен Бакиевдин инисинин баласы менен сүйлөштүм дейт. Кайсы инисинин баласын десе, мен билбейт экенмин, 7-8 иниси бар экен, анан кайсы инисинин баласы менен сүйлөшкөнүн билбейм дейт. А кайсы баланын аты ким десе, билбейм, мен билбейм анын атын, ким менен сүйлөшкөнүн билбейм дейт да. Анан канча акча силерге бер десе, жок, акча бериле элек, бере элек дейт да, берген жок дейт. Анда эмнеге жер берилет? Мына өзүңөр деле таң каласыңар да, ошол өкмөттүн токтомун бүгүн окутук. Эми мына көрдүңөр, такыр жок, мен барган эмесмин, уже жолуккан эмесмин, сүйлөшкөн эмесмин деген сөзгө өтүп баштады. Эмнеге? Анткени биз коомго ачыктап койдук. Пробациядагы адам Минскиге барып келгенин, Бакиевке жолугуп, ошол жактан акча алып келгенин, ушунун баары мыйзамсыздык да. Бияктын баары толук тура мыйзам нарушениялары бар. Ошон үчүн ошонун баарынан азыр арткалып атат ошол сөздөрүнүн баарын. Уят бети жок. Анан бул маселелерди биз кайра кайра көтөрүүгө даярбыз жана айтабыз, өкмөт жооп берет деп биз ишенебиз, аракет кылабыз. Менин суроом, жанагы суроо бул негизи эле ушул окуялардан кийин азыркы болуп аткан соттук чечимдерге кандай карайсыз деген суроо болчу да. Азыр ошол эле акынга суралган, биздин саясий активисттерге, жарандык активисттерге карата соттордун чечимдери канчалык сизге мындай туура же туура эмес сезилип атат дегендейчи? Саясий партиялардын арасында бизде Кыргызстанда 250 саясий партия бар. Бийликчил партиялар бар, оппозициялачыл, орточул, ар кандай партиялар бар. Бирок бирөөсү дагы ушул бир дагы ушул билдирме жасаган жок. Биз өз учурунда баары боюнча билдирүүлөр жасалдык. Ошол эле Кемпирабат боюнча, ошол эле Болот Темировдордун журналисттери боюнча, ошол эле мына активисттердин камалышы боюнча, ошол эле бейөкмөт уюмдарынын мыйзамы кабыл алышы боюнча, анан ошол Аскат Жетиген боюнча дагы мына бүгүн таң атпай биз атайын билдирүү бердик. Ал киши кое берилиш керек. Эмнеге дегенде, акын деген бул акын институту, бул деген кыргыз байыркы демократиянын институттарынын бири. Эч качан кыргыздар акын менен элчилерди кордогон эмес. Бул туура эмес. Анан президентибиз өзү деле мына чала була таанылган казак акынына чакырып, ошого ат мингизип немет урматтап атпайбы? Анан биздин кыргыз акындарын деле тескерисинче бирдемке деп айтып коюптур, жаман айтып коюп, тескерисинче чакырып, эмне антип айтасың, эмнеге туура эмес сүйлөйсүң, ырларың жакшы экен, ырларың жакшы экен, немете эле колдойлу, кайсы маданияттан эмне маселелериң бар, айт, мына чечип көрөлү деп министрликке айтса деле, ушу жакшы жол менен баарын деле кылса болот да, туурабы? Анан эгерде ошолордун кандайдыр бир
мындайча айтканда адамдык сапаттарына доо кетирсе же башка бирдемке болуп доо кетирип өзүнүн оскорбленный сезишсе, анда алар сотко кайрылышса болот, биздин чести достоинствобузга шек келтирди депчи. Анан ал деген административдик иш, ал деген уголовный иш эмес. Бирөөнү бирдемке деп коюу, бирөөгө бир сөгүнгөн адамдардын баарын камай берсе, анда дүйнө жүзүнүн баарын камап салыш керек, Кыргызстандын баарын камап салыш керек анда. Анткени сөгүндү деген бизде статья жок. Сөгүндү деген макул, сотто эле айтып атышат, сөгүнгөн үчүн жооп бериш керек деп. Макул, жооп берсин, бирок сөгүнгөн үчүн штрафтар эле көрүнгөн да, штрафтар эле. Бул административдик иш. Бир дагы биздин ошо бизде бизлер жаза кодекси бар, Кыргызстанда мыйзамдар бар. Бир дагы мыйзамда жазылган эмес, сөгүнсө камалат деген. Бир дагы мыйзамда андай жок. А биз деген мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз да. Мыйзамда андай жок болсо, кантип ошондой жоопкерчиликке тартабыз? Ошол эле учурда сиздердин партиялашыңыздар алга кылыч боюнча да чечим чыкты. Бул бир канча күн мурун 10 жылга кесилгени. Бул жөнүндө сиздердин комментарийлерди да көрүп атабыз. Негизи ушул кандай ойлойсуз, бул канчалык туура? Негизи бүгүнкү иш менен дагы бир мындай параллель болуп атпайбы? Себеби дегенде социал демократтар ушул апрель окуясы менен түздөн түз байланышы бар партия катары, бирок ошол эле учурда анын активдүү мүчөлөрүнүн бири Алга Кылычев 10 жылга эркинен ажыратылып атат да. Ооба, Алга Кылычев бул чыныгы апрельчи. Билесиңер, апрель окуяларында катышып, ошол народный дружиналарды түзүп, жана магазин жана башка уюмдарды коргошкон да, мародерлуктардан коргошуп, народный дружинниктерди башкарган. Кийин ошондой ДНД деген народный дружина деген уюмду түзүшкөн да, аны ошого жетекчи болуп жүргөн Кылычев. Ал кишинин жанагы камалышы бул мыйзамсыз деп эсептейбиз. Уже камалганына 4-5 күн болду. Ушу 4-5 күндөн бери адвокаты күндө сотко барат. Сотто болсо дагы эле ошо приговорунун тексти жок экен, даяр эмес дейт. Элестеткиле, дагы эле ушу 4-5 күндө ошо камалган, эмне үчүн камалды, гана кантип камалды деген кагазы жок. Элестеткиле, кантип соттоп салышты 5 мүнөттүн ичинде. Ай, сот деген биринчи жазыш керек да ошону, анан окуп бериш керек да. Же туура эмеспи, кандай дейсиңер? Мына уже 4-5 күн өттү, дагы эле ошонун приговорунун тексти жок экен сотто. Бул азыр жазып атышат да, ушу 5 күндөн бери жазып атышат, дагы эле жок. А приговорун уже айтып коюшту. Бул деген мыйзамсыздык да. 1700 ашык күбө бар, бирөөсүн дагы сурашпаптыр. 1700 кишиден бирөөсүн дагы сурашпаптыр. 10 000 деген саат видео записьтер бар, бирөөсүн 1 секунд да карашпаптыр. Анан жанагы ар бир эле иште билесиңер, жабырлануучулар болот, анан жоопко тартылуучулар болот да. Бул жакта эми Алга Кылычев жоопко тартылуучу болуп калды, жабырлануучу болсо спецназ ГКМБнын кызматкерлери болуп калды да, барымтага баягы алынды дегендерчи. Анан сот деген ошолордун ортосунда арбитр болуш керек эле да, кимдики чын экендигин угуш керек эле. Бирок ошол жакта жабырлангандар спецназ ГКМБлар айтып атышты да, баары МВДлар айтып атышты, Алга Кылычев күнөөлүү эмес, эч кандай дообуз жок, эч кандай бул кишиге претензиябыз жок, бул кишиге биздин претензиябыз жок деп баары ушинтишти. Алга Кылычев дагы тигилерге дагы айтты, мен да буларга претензиям жок деп. А сот болбосо болбой эле 10 жылга кесип салды да. Бул эмне? Бул деген күлкүмүштүү да, бул деген дүйнө жүзүндө мындай практика жок. Ошол эле учурда мен айтып кетким келет, биз буга эч кайгырган жокпуз, бул түшүнүктүү эле болчу. Эмнеге бул түшүнүктүү болчу? Анткени эгерде ошол биздин мына ошол ички иштер министрлиги, башкалар, жанагы ишти жүргүзгөн органдар, следствие деп коебузбу, э ошо следствие органдары эгерде чыныгы жакшы карайбыз десе, анда алар Опунбаевди, Жунушалиевди, башкаларды деле жоопко тартып, же болбосо жок дегенде допрос кылып, мындай объективно всесторонне карашмак да. Бияк жакта абдан бир тараптуу болуп калган, ошон үчүн бул бизге күтүлүү эле нерсе. Анан биз, кудай буюрса, биз буга чейин эле мен 2022 жылы Нидерландыга баргам, Гаагадан эл аралык билесиңер уголовный суд бар, ошол жакка барып бир топ жолугушууларды жүргүзгөм. Кийин мен Испаниянын өлкө башчысы менен, Португалиянын өлкө башчысы менен, дагы 7 мамлекет жетекчилери менен, партия жетекчилери менен бийликте турган Европада сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөм. Ушу кантип биз ушул иш боюнча, койташ иши боюнча эмнеге эл аралык сотко жүргүзө алабыз? Силер билесиңер да,
койташ ишинде военные преступления болгон. Военные преступления. То есть преступление против человечности. Бул статьялар эл аралык сотко караганга болот да. Бирок Кыргызстан жанагы Римский статутту ратификация кылган эмес да. Ошондуктан бизде эки жол эле бар экен. Биз юристтер менен ошо акылдаштык башка өлкөлөрдүн коллегаларыбыздан. Алар айтышты, эки жолу бар. Биринчи жолу бул деген биздин прокурор макулдукту бериш керек экен да. Макул биздин жарандарды ушу сотту караштырып берили. Бирок мен ойлойм биздин прокурорлор макулдугун бербейт ушу койташ иши боюнчачы. Ошондуктан бизде экинчи эле жол бар. Бул ошол мамлекет, башка бир мамлекет ошол уюмга кирген, ратификация кылган мамлекет өзү суранып өтүнүч берсе, ушул ишти караласа, ошондо болот экен. Мисалы Испания, же Португалия, же Дания, мисалы биздин коллегалардан ушундай сунуштама берсе, анда ошол иш каралып баштайт да. Ошон үчүн биз азыр күтүп атабыз. Азыр райондук соттун чечими тилекке каршы күчүнө кирбейт экен да. Тилекке каршы күчүнө кирбейт экен. Анан жана күчүнө кирген соттор бар экен, бул шаардык анан жогорку сотторчу. Биз ошону күтүп атабыз. Керек болсо өмүр боюга кесилсин. Бизге баары бир, биз эл аралык соттордон далилдейбиз. Биздин сот системасынын шермендесин чыгарабыз жана чындыктын баарын элдин баары көрүп дүйнө жүзү көрсүн жана кандай жыйынтыктар кандай болот экендигин дагы көрүшсүн. Кайра эле биздин негизги темага кайрылып келе турган болсок, Кыргызстанда мисалы азыркы күндө биз билгенден ошол Бакиевдин өзүн эле жакындары, бир тууганын балдары деген сыяктуу бизнестерди жүргүзүп атканын айтса болот. Бул жөнүндө негизи Бакиевдер кайсыл убакта кандай шарт менен Кыргызстанга кайтып келгенге укугу бар болчу, кантип алып келсе болот да? Эми мындай жайтканда камалып алып келсе болот, камалып алып келип кармап илгери эле ошентиш керек болчу. Анан бирок ошол эле учурда биз Белоруссия менен дагы алмашуу программалары бар да. Силер эми билесиңер да, Беларусьта азыр бийлик уже Александр Григорьевич уже 30 жылдан бери бийликте турганга аз калды да, уже 30 жылга чукулдап калды. Ал кишинин дагы уже ооматы кетип бараткан кез, жаңы келген жок президенттикке, же мындай в расцвете сил эмес все таки. Анан Беларусьта шайлоолор кандай өткөнүн билесиңер, аякта миллиондогон адамдар протест болгонун билесиздер, аякта өзүн система монтип неметип баштады. Бакиевде болсо башка эч кайсы мамлекет кабыл албайт. Мүнүпкөн эч кимиси кабыл албайт, сүйлөшпөйт. Россия кабыл албайт, Казакстан кабыл албайт, эч ким кабыл албайт. Ошондуктан бир эле аракетти Кыргызстан, ошон үчүн ушинтип жана УСУПбиге окшогондорду, педофилдерди акча каржылап бирдемке кылып аракет кылып атат. Бирок бул аракеттери текке кетет деп деген үмүттөбүз да. Анан кудай буюрса Белоруссияга дагы демократия келет, Кыргызстандагыдай. Кудай буюрса демократия келет, Светлана Тихановская баары бир бийликке келет. Бүгүнкү күндө деле мына көрүп атабыз биз 80 мамлекетте Лукашенкону президент катары таанышат экен. 80 мамлекетте, 120 мамлекетте болсо Тихановскаяны таанышат экен президент катары. Бул деген мисалы 40тан ашыгыраак 100 120-80 болгондо ошо 40тан ашыгыраак мамлекет деген көбүрөөк экен да признавать эткен Тихановскаянын. Ошон үчүн бунун баары дагы эрет менен келет. Ошону Бакиевдер сезип атышат. Ошон үчүн мындай иш аракеттери жүрүп жатат деп айтсак адашпайбыз да. Бирок ошол эле учурда мисалы Кыргызстандын биринчи президенти Аскар Акаев келип кетти. Бул эки кишинин айырмасы эмнеден да, эмне үчүн ушу Бакиевдерге каршы мындай Кыргызстандын мүмкүн саясатына жакшы түшүнбөгөн кишилерде суроо болушу мүмкүн да, эмне үчүн биз Акаевдин кайра келишине мүмкүнчүлүк берип ошол эле учурда Бакиевге каршылык көбүрөөк болуп атат депчи? Эмнеге дегенде мисалы Аскар Акаев 2005 жылы кеткен революциянын жыйынтыгы менен. Жана ал кишинин мисалы азыр апастыком ким эле мисалы ошо жанар ошо Аскар Акаевдин жанындагы мисалы ким жакындары бийликке келсе каршылык аябай көп болмок. Аябай көп болмок. Мисалы Айдар Акаев президент болуп келсе, же болбосо бирдемке президент болуп анан Аскар Акаевди алып келем десе ошондо аябай каршылык көп болмок да.
Бирок бул жерде түшүнүк деле болду. Аскар Акаевдин келиши бул деген чоң деле, келсе эми 3 күнгө келет, анан кайра кетет. Эч кандай мындай саясатка дагы тиешеси болбойт деген түшүнүк болуп атат да. Бүгүнкү күн Бакиев болсо бул такыр башкача. Бакиев келсе ал баягы саясатын улантат биякта. Ал массалык маалымат каражаттарды сатып алганга аракет кылат, ал НПОлорду сатып алганга аракет кылат, ал бандаларды түзүп баштайт, ал жанагы баягы өзүн саясий бул деген людоед деген жанагы мания убийства деген бирөөнү өлтүргөн адам эч качан токтобойт экен. Силер аны билесиңер да, бул маньяк болуп калган да, анткени бул людоед болуп калган да. Бул ага чейин ошол 7 апрелге чейин эле канча кишилерди өлтүргөн да. Медет Садыркова өзүнүн администрациясынын жетекчисин өлтүргөн, анын үйүнө жанагы адамдын кулактарын кесип алып келип беришкен, билесиңер да. Слепченкону өлтүрүшкөн, Геннадий Павлюкту өлтүрүшкөн, Ратбек Санатбаевди өлтүрүшкөн, Баяманды өлтүрүшкөн, Ахматовду өлтүрүшкөн, Акматбаевди өлтүрүшкөн. Санай берсе аябай көп да. Кудайбергенов каскадерди өлтүрүшкөн. Булардын өлтүргөнү абдан көп. Андан кийин ошону атышкан жанагы апрельский событияда 100-ден ашык киши каза болду. Ошон үчүн булар эч качан токтошпойт. Келгенде деле булар ошол аракеттерин, анткени көп киши каршы болгондуктан булар кайра жана бизнестерди захват кылып башташат. Массалык маалымат каражаттар баарына колунду салат, анын албетте каршылары болуп чыгышат. Бүгүнкү күндө жанагындайлар каршы болуп чыгышат. Алар диалог дегенди түшүнбөйт, булар конструктивизм дегенди түшүнбөйт, ачык айкындык дегенди түшүнбөйт. Булар бүт түшүнгөн эле бул ошо барып өлтүрүү, жок кылуу, камоо, өлтүрүү, өлтүрүү ушундай эле да. Ошондуктан бул абдан коркуу. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Дагы бир суроо сизге, бул негизи кайра башкы темага келе турган болсок, 7 апрель окуяларында каза болгон, жабыр тарткандардын туугандары боюнча негизи башка жакындары, башка туугандары бул жерди алуу же болбосо бизнес, Бакиевтер менен чогуу бизнес кылуу деген идеяны этикалык жактан кандай кабыл алышат? Бүгүнкү кайрылууда мындан сырткары дагы кандай ой пикирлер айтылды? Ошол жөнүндө да айтып берсеңиз. Бул эң туура эмес деп эсептейбиз, анткени эми силер билесиңер да, ал бизде ата бейитте канча киши жатат? Бул ата бейит эмес эле, бала бейит дагы болуп калды. Анткени ооба аякта ата бейит деп эмнеге аталган? Анткени ата бабаларыбыз мамлекетти түздөгөн адамдар үчүн ушинтип аты коюлган. Бирок чынында аякта бала бейит дагы болуп калган. Анткени 20, 25, 30 жаштагы жапжаш жаңы мындай бирдемке кылайын деген балдардын сөөктөрү учакка барып жатып калган. Анан ошол балдардын мисалы жашоосун кайра тирилтип алып келсе Бакиевди кечирет эле деп ойлойм. Элдерчи, ошо ата энелер дагы, туугандар дагы кечирет эле Бакиевди. Бирок ал кудай эмес да, ал колунан келбейт. Анан бирок ал аз келгенсип бул кум төлөп берейин дейт. Бул эми орусча айтканда компенсация деген сөз да, кум деген кум. Компенсация. Компенсацияны мисалы адамдын өмүрүн рабочий место швейный фабрикада деп айтып атат да. Бул кантип болсун? Ошол балдарын өлтүрүп туруп эми макул, эми менин фабрикамда иштегиле, мен силерге бир орун бошотуп берем дейт да. Бизде Кыргызстанда мына пакистандыктар Кыргызстанга келип швейный фабрикага иштеп атат. Биздин кыргыздар иштегиси келбей көп жерде мисалы ошо Пакистандан келип иштеп атышат. Эми ошо балдарын өлтүргөнүн аз келгенсип эми ошо менин фабрикамда иштегиле деп айтып атат да. Ошо швейный цехимде келип ошолордун ата энелери мага келип ошол жака иштеп бергиле деп атат да. Ошол жака ошол менин компенсациям болсун дейт да. Бул деген кун берген эмес да, бул деген тескеринче бетине сийип башына чычканы менен барабар деп айтсак болот да. Бул уят, ушунчалык жаман, муну түкүрдү деп айтсак да болбойт. Бул чын эле бар бетине сийип чычкандай эле болуп калды да. Бул деген чоң шермендечилик, чоң уят нерсе. Бакиевдин мен ар дайым эле билчүмүн, Бакиев адамдык сапаттары өтө начар, адамдын жашоосу буга эч нерсе эместиги бул. Бирок ушунчалык макул, эми балдарын өлтүрдү, эми ата энелерине ушунчалык унижение кылганы бул уже совсем эле болбой калды деп эсептейм. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн 7 апрель ынтымагы уюму Бакиевтер менен чогуу Кыргызстанда
тигүү цехин ачуу боюнча президентке кайрылуусу, андан кийинки жалпы апрель окуясында курман болгондордун жабыр тарткандардын жакындары бүгүн өзүнчө маалымат жыйынын өткөргөн. Ушунун себептери жана апрелдин 7 апрелдин тымагы деген уюм ким, Усупбей Шеримбаев деген ким, ушулар жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто социал демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбеков болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перзат Сайпурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.